Туугандар, туугандар, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге Западныйда жайгашкан Нурзаман курулуш компаниясы курган, толугу менен бүткөн жаңы домдон сатыла турган квартира жөнүндө информация бермекчимин. Негизи бул домдон деги эле бул локациядан квартира издегендер көп. Келүү жолун жакшылап түшүндүрүп берейин. Мен турган жер Западный, мына чоң көчө. Мына жакта болсо Ихластын дому. Анын жанында мына Нурзамандын домун көрө аласыздар. Ылдый тарабы эки кабаттуу торговый центр. Сатылуучу квартирабыз ушул домдун экинчи этажында. Мына боковой тарабындагы блокто, экинчи этажда. Эртең менен күн тиет. Эки бөлмөлүү квартира плюс террасасы менен. В общем, сонун квартира экен. Достор, квартирага келип калдым. Экинчи этаж. Мына эшикти ачып кирип келе бересиздер. Этажы ходовой. Караңыздар, сонун квартира экен. Өзү мындай эсептегенде эки бөлмөлүү квартира плюс террасасы менен, анын квадрат метрин ээси айтпай эле кой дейт, бирок квадрат метри чоң. Эмнени көрүп аткан болсоңуздар калат, дизайнерский ремонт, эки бөлмөлүү квартира, техпаспорт бар. Ошол жактан баштай берейин, кабыл этпесеңиздер. Сразу эле террасага чыгып кетсеңиздер болот. Бул спальная комната. Ата энелердин уктоочу бөлмөсү болуп калат, а. Так, бул биринчи комната болду, жүрүңүздөр. Бул жак санузели, бул жак негизги кирүүчү эшик. Эми мына родительский спальняга кирейли. Эй, конок бөлмө деген, кечиресиздер, адашып алыпмын. Мына ТВ зоналары менен баардыгы даяр экен. Бул жак кухня, мага эмнегедир кухня жакты. Батарейкалар коюлган, баардыгы калат, эч кандай көргөзмөгө эмес. Кудай буюрса, баардыгын сиздерге калтырып кетет экен. Жакшы, сонун. Келесиздер, жашайсыздар деген сөз бар го. Холодильник, микроволновка, плиталардан бери жаңы экен, э. Баардык бөлмөлөр теплый пол мына. Менимче, өзүңүздөр деле байкадыңыздар. Эми санузелге кирели. Охо, достор. Жакшы. Так, санузел көргөздүм. Жүрүңүздөр. Сразу террасага чыгып кетели. Мына тосулуп турат бул жак. Нары жагы кошунанын террасасы. Мына жак сиздердин террасаңыздар. Мына караңыздар, чоң болуп турат, э. Кудай буюрса, диван, сөрүлөрдү коюп, жайында чай ичип ушул жерде отурасыздар да. Жакшы. Эки бөлмөлүү квартира, квадрат метрин ээси өзү айтат, бирок чоң, терраса деле кошулат да бул жерде. Аны деле эч ким бекер бербейт. Баасын экранга жазып койдум, ээсинин номерин дагы экранга жазып койдум. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Аракетти кылып алып коюңуздар. Жакшы квартира экен.